Бисмиллахи рахмани рахим. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: «Ман сом рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занбих», — дейт. Кимде ким Рамазан айынын сообуна ишенип, анын сообун Аллахтан үмүт кылып, орозо кармаган болсо, анын өткөн күнөөлөрүнүн баары кечирилет дейт. Ошондой эле дагы бир хадисинде: «Эң жакшы садака — бул Рамазан айында берилген садака», — деп пайгамбарыбыз өзү бизге, мындайча айтканда, насаат айтып атат. Бүгүн дагы биз акцияларыбызды улантып, урматтуу достор, ушундай бир продуктовый пакеттерибизди таратып атабыз, иншалла. Бүгүнкү биздин акциябызга демөөрчү болгон Данияр байке жана Жыпар эжекем үй бүлөсү болду, иншалла. Урматтуу туугандар, сиздер да дуба кылып коюңуздар, Аллах Таалам ыраазы болсун. Бизге 100 000 сом бөлүп берди. Ушул 100 000 сомдун арасынан биз 83 продуктовый комплект даярдадык. Ар бир комплекттин баасы 1200 сом. Анын ичине 5 килограмм кесме, 5 килограмм ун, 5 килограмм макарон, бир сегиз суу май, андан кийин шекер, чай, горох, күрүч жана туз кирет. Ушунун баары бизге 1200 сомго түрдү. Мына ушул биздин досторубуз менен, барыбыз командабыз менен биз бүгүн 75 Сокулуктагы мурдагы барган кезде ушул майып үй бүлөлөр дагы калып кеткен. Ошол үй бүлөлөргө дагы аз дагы болсо бир көңүл тартуулап, жакшылык тартуулап, ушул продуктыларды буюрса азыр алып барабыз. Жана биздин сегиз бул жактагы, Бишкектеги сегиз үй бүлөгө биз кайрылган ушул кишилерге дагы аманаттарды тапшырып коелу, тизмени алалы. Атакебиз, сиздердин атыңыздардан бир бата берип койсо, баарыбыз алакан жайып, чогуу дуба кылып коелу, иншалла. Амин.